Шашкандар жумушу болсо, бар жумушуңарды бүтүрүп келе бергиле, кагылайын, депутаттар. Бизге койгула жайыбызга, биз кайра кайра суроолорду берип алалы жаңы окуу жылына карата. Ата энелер угуп турат. Килтейген бюджет кабыл алынып кетип атат го 20 мүнөттүн ичинде. А билим берүүгө келгенде, биз ар бирибиз эле билим берүүгө болгон мамилебизди же кимдир бирөөлөргө болгон мамилебизди антип ортого сала бербейли. Урматтуу депутаттар, арыбаңыздар. Эми мен ошо мугалим катары айтар элем да, бул мектепке жаңы окуу жылына даярдык маселесинен өткөн орчундуу дагы, актуалдуу дагы маселе жок да. Шашып кайда барабыз? Кайсы жоо кууп баратат бизди? Кимди ким коргоп атат? Биз билим берүүнү коргойлу, министрди коргобойлу, министрдин орун басарын коргобойлу. Биз билим берүүнү коргойлу, кагылайындар. Кагылайындар, бул билим берүү. Билим берүү менен маданият маселесине келгенде, биз мамлекетибиздин келечегин ойлойлу, кагылайындар. Каяка шашып баратасыңар? Талкуу толук кандуу болсун. Баарыбыздын максатыбыз бир: мамлекеттин келечеги, балдарыбыздын келечегине даярдык кандай деп. Мен жеке пикиримди айтып атканым жок азыр. Жеке пикиримди азыр кезегим келгенде айтамын. Каяка шашкандар жумушу болсо, бар жумушуңарды бүтүрүп келе бергиле, кагылайын, депутаттар. Бизге койгула жайыбызга, биз кайра кайра суроолорду берип алалы жаңы окуу жылына карата. Ата энелер угуп турат. Мына азыр мага бир 10 чакты ата энеден кат келди. Тиги жеке куржунума. Мен берип калайын ошо суроолорду. Рахмат. Үчүнчү процедурный. Рахмат, урматтуу төрага. Билим берүү тармагы, албетте, бул негизги өзөктүү тармак. Бирок алыбыз билим берүүгө эле жетип калбасын да. Биз талкуулайлы, тереңинен карайлы. Бирок суроолорубуз дагы, жоопторубуз дагы кайталанбай, ушул убактыбызды кароо үчүн деп сунуш берилип атат бул жерде. Бул жерде баардыгы, мисалы, башка учурларда 20 мүнөттө эле бүтүп калып атат го. Килтейген отчеттор бүтүп калып атат го. Килтейген бюджет кабыл алынып кетип атат го 20 мүнөттүн ичинде. А билим берүүгө келгенде, биз ар бирибиз эле билим берүүгө болгон мамилебизди же кимдир бирөөлөргө болгон мамилебизди антип ортого сала бербейли. Урматтуу Нурланбек мырза, азыр Рысбек мырзанын сунушун добушка коюп койсоңуз. Рахмат. Ой, каяка шашасыңар, айланайындар, ай? Жана бир акыныбыз айткандай, жеке өзүңөрдүн таарынычыңар болсо эле чыга бересиңерби дегендей, акындыгың курусун. Ошентип бирөөгө мен кыянаттык кылып, бир жеке мамилем болуп, ошодон өч алайын деген оюм деле жок. Мэрлерге деле өчүм жок, айтып коеюн. Бул мыйзамды талкуулап атабыз, ишти талкуулап атабыз. Интриганы токтоткулачы, айрым акындар. Анан мен мэрлерге дагы, эми акындар бар да, эми арабызда акын да акын дейт, анан эмне дейт, ырчы дейм банда.